Айтулуу боюнча, аткаруучу таалай бек турган аткаруусундагылар көпчүлүктүн жүрөгүнөн орун алганы шексиз. Убагында көпчүлүктүн күмбирине айланган аткаруучунун капчыгындагы жагымдуу чыгармалардын саны арбын, алардын бири ырымдагы сырлар аттуу ырат. Бүгүн биз мына ошол ырдын жаралуу тарыхына токтолмокчубуз. Канчалык күттүм күндө, өрт болуп атка күйбө. Мен эми кызыктырбай, сен мени сүйгүн сүйбө. Канчалык күттүм күндө, өрт болуп атка күйбө. Бул ыр 1993 жылы Акмөрү Өмүркул кызынын калеминен жаралган. Анда Акмөрү Өмүркул кызы 20 жаштагы жаш акын эле. Арадан 20 жыл өткөн соң ал Инсан студиябызга баш багып, ырдын жаралуу тарыхы тууралуу кеп салды. Бул ырдын да бир өзүнчө тарыхы бар. Мен жаш кезимде ошо 20 жыл мурун 1993 жылы телевиденияда иштеп калган. Жалал Абаддын бир телевидениясында. А ошондо бир болот деген бала менен танышып, мен аты Махмур болуп, анын аты Болот болуп, бири-бирибизди жармаштырып койчу. Анан ошону билинбей эле бизде может сүйүү сезимдер пайда болсо керек. Жакшы кыз жигит болуп жүргөнбүз. Анан кандайдыр бир кокустуктан эле таанышып кеткенбиз. Таанышып кетип, ошодон чыккан ыр да бул. Бул ырдын тарыхында ошол мен кетип баратсам бир кызды кучактап туруптур. Мен ошодон эле эме этип кеткем да, анан азыр ошо ойлосом туура эмес кылгам. Эми кучактаса кучактап бир эч нерсе болбойт. Бир жолу мас болуп алып кучактаса кучактагандыр. Ошого деле таарыныштын кереги жок да. Азыр мындай 40 жашка чыкканда эми ойлонуп атам да. А 20 жашымда мен аябай өрт болсом керек, андай нерсени кечире албасам керек. Анан ыйлап жүрөгүм жаман болуп, анан ошол ырды жүрөгүмөн өзүнөн өзү чыкса керек. Бул ырды мен ушу айтып өтөйүн дегеним, мен бул ырды билем, мен бул ырды 20 мүнөттүн ичинде жазгам. Келип эле ошону көргөндөн кийин мен даже минутасын билем, 20 мүнөттүн ичинде жаралган ырда бул. Каарманыбыздын айтымында кыз жигиттин ортосундагы сүйүү, кызганыч сезимдери кереметтүү ырсаптарынын пайда болушуна бөлкө түзгөн. Мен ошондо аябай ызалансам керек, аябай капа болсом керек. Ошондо жазгам. Токтобой тып тып тамат, көзүмдөн жаштар улам, акыркы коштошордо мен сени кыйбай турам деп. Коштошуп атканда да мен кыйбай бал адамды. Биз дагы жолугабыз, а бирок сендик болбойм, жаныңда жүрсөм дагы жүрөгүм муздак бойдон деп ушул саптар бар. Жок, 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 жалган баары, мен сага ишенбеймин. Таптаза сүйүүмдү бекитип кишендеймин деген сөздөр бар. Анан биз ушул ырды Болоттун колунда болчу. Талайбек Турганов менен жакшы тааныш болгон үчүн Талайбек Турганова берген экен. Талайбек Турганов ушул ыр 12 куплет, 6 куплетине ыр жазган. Талай ырдап чыккан, обон чыгарган. А биринчи ырдап чыгып атканда Талай айтчу, автору Акмөр Султанованыкы, обону меники деп. Талайбек Тургановдун көзү өткөндөн кийин ал уже обону дагы сөзү дагы ошого тешелүүдөй ырдап калышты. Талай элеси тогу ырдап чыкты. Калган 6 куплетине Талай элеси дагы обон чыгарып ырдады. Анда мен кокустан базарда баратып укканмын ошол. Ааламдагы ар бир адам тагдырынын буйругуна баш ийип жашап келет. Бирде жашоо жылым айтат, бирде жашоо ыйлатат дегендей, Акмөр айымдагы Болот аттуу жигитке кездешип, бактылуу көзүрмөмдөрдү өткөрүп, а бирок башка жашы бир топ улуу адамга турмушка чыгуу буйруганын айтып олтурду. Ал Болот башка бирөөгө үйлөнүп турмуш курду, мына бактылуу жашап атат. Ал телевидениянын бир бурчунда адис иштейт. А мен болсо атым Акмөр коюлуп калганбы, мындай колунда бар бай адамга күйөөгө чыккам. Ал адам дагы айтчу, мен жантаймын депчи, мен жантай ханмын деп айтчу өзү дагы. Анан ошого азыр ойлоном да, адамга ат коюп атканда дагы мындай ойлонуп коюш керек экен деп. Менин атым Акмөр болуп калган үчүн же тагдырым ушундайбы деп. Ал адам азыр өтүп кеткен, көзү жок, бирок мени колуна көтөрүп бакты. Чындыгында аз убакыттын ичинде жаралган ырсаптарга кийин обон жаралып, көпчүлүктүн жүрөгүнөн орун алат деп ал кезде жаш акын эч ойлобосо керек. Бүгүнкү күнү Акмөр айым ошол ырсаптар эл арасында айтылып, ырдалып жүргөнүнө сыймыктанарын жашырбайт. Сен мени сүйгүн сүйбө, сен мени сүйгүн.